Мен ушул жерге Асхат Сулаймановдун видеосунан көрүп калып телефондон, анан мен да ошо бутум тырышып эле жазылбай, аксап, баса албай келгем. Мен 2 күн жаныма киши жандап келдим эле. Мына бүгүн төртүнчү күн, буюрса, кечээден бери өзүм эле басып, түнкүсүн вообще уктай албай жаттым эле, кыймылдасам эле чыңырып. 2 күндөн бери жакшы, түнкүсүн эч эме жок, бирок бир аз басканда эле ооруксунуп атат. А так, кудайга шүгүр, жакшы. Ошо от процесси мага аябай жакты, как жанагы баняга түшкөндөй эле бир денең, сөөктөрүңдүн баарын ысытат экен. Ошо ысыгы жагып атат мага, бүткөн боюма суук өтсө керек деп атам өзүмчө ойлонуп. Ошо Алланын кудуретине шүгүр деп атам. Ошо Алла Тааланын аркасы менен ушул жерге мен ушинтип келип калдым. Жакшы жылыш бар, буюрса, 10 күн толук курс алсам деп ниет коюп атам.